Ассалому алейкум, туугандар! Мынау Брилево жака Аман аканын сервисине келип калдым, туугандар. Мына жерде техосмотр ачылыптыр, караңыздарчы, техосмотр бар экен биздикилерге. Туугандар, ушул жерде келсеңиздер, сырты нормальный болсо, машинада баллондор тегиз, лобовойдо нарак бераганда анча мынча нерселер болгон болсо, өткүзүп кое берет экен. Тормоз пормуз карабайт биздикилерге, туугандар, 1000 рубльдан экен. Ушул жерде адресин экранга жазып коем: Супенский проезд, строение 5, туугандар. Анан бул жагында болсо оклейка бар экен. Оклейка башка жерге караганда кыйла эле арзан экен, азыркы учурда скидка болуп атат дейт. Тонировка, оклейка, баардыгы бир инциденттер кыйла эле арзан экен, туугандар. Анан мына жерде карасаңыздар, сары бар экен. Крыша кылдырам десеңиздер, мынау ошонуку болсо керек. Мынау матовый экен, мен кылдыргандан. Матовыйдан дагы бар экен, мындай башкача башкачалары бар экен, туугандар. Анан общий ак, общий акты канча дедиңер экономго? Эконом 12 000. Аман ака, ассалому алейкум! Кандайсыз, ака? Ден соолугуңуз жакшыбы, тынчпы? Баалар боюнча бир айтып бериңизчи, ака, кандай болуп атат? Желтый экономдогулар 12 000ден болуп атат, белыйлар, то есть. Желтый, обычный желтый, үстүнө 2000 кошулат. Матовый болсо, матовый пленка да бар, үстүнө дагы 1000 кошулат, материалга карап да. Эмне арзан? Акция. Акция, жаңы жылдан. Башка жакта кымбат да. Кымбат да. Комфорттуу машина, мисалы, серый нарези болуп турат, мына полный белый. Жок, бул госпасы болсо керек, точно билбейм. Булар 14 000ден башталат, белыйлар. Госполоса ошо комплект кирет. Ошондо буларга эле ошол, үстүнө обычный желтый болсо 2000 кошулат, матовый болсо үстүнө дагы 1000. Тонировка канча? Тонировка мынау мындай, фоточкасы көбүндө эле бар да. Ооба, мына жер. Мисалы, мына 2000ге кылып атат. Мынанысы болсо 2000ге, ошонусу менен. Ошонусу менен ошо 2000. Жок болсочу? Жок болсо деле 2000. А вот экономдо бар, экономдо көбүнчө эле тонировка, фоточка жок болот, булар 1500ден болот тонировка. Эконом 1500. Ооба. Арзан, туугандар, экономго тонировка биякта кылабы? Ушул жакта дагы барбы? Анан, туугандар, химчистка дагы бар, сухой туман дагы бар. Машиналарда кичине запах боло турган болсо, сухой туман кылдырсаңар болот. 1-2-3 күндө ишке кирет. 1-2-3 күндө. Мына жакта. Так, бул жер жылуу экен, э? Бул жакта тонировка алайык. Сухой туман 500дөн. Сухой туман 500дөн, арзан, э? Баардыгы эле арзан го. Эми бир ай акция болуп атат, бир айдын уже 2 жумасы бүттү уже. 2 жума эле убакыт калып тур, туугандар, келе бересиздер. Андан кийин эл катарында болот. Анан кийин эл катарында. Пока акция болуп атат экен, кийин кымбаттайт, туугандар. Ошол тонировка, госполоса, бренд, полный ак кылам десеңер, полный Защитный фар, защитный фарлар, защитный пленкалар. Полировкачы? Полировкачы? 1500би? Эки фара 1500. Мен 4000ге кылдыргам да. Ооба да. Эгер фарды дагы брон кылдырам десеңиздер, туугандар, брон сөзсүз түрдө кылып коюш керек. Таш баш учуп тиет, нарак берге болгондо сактайт да. Фарды брон кылсаңар болот. Короче, могул оклейкага тиешелүү баардык эле кызматтар бар экен. Тонировка, ошол оклейка, бренд, сренд, баардыгы эле бар. Полировка бар? Полировка, химчистка жасаган адам эми келет, ал бир жумадан кийин ишке кирет. Эми келет экен, бир жумадан ишке келет экен. Бош, кең эле. Өчүрүп деген нерсе жок. Келе бересиң, туугандар. Телефон номерин, адресин экранга жазып коемун. Кеттик анда. Так, биринчи заказ 45 минутта дейт. 35 минут көрсөткөн, 10 минутка кечигип кетти. 939 рубль. Путун какпай чыгат, эми мынантип өлтүрөт да. Бир заказ, бир заказ, бияк курук. Таптаза да. Наалыбай саламдашайын. Ассаламу алейкум, урматтуу мекендештер жана Боло ТВ каналынын катталуучулары, көрүүчүлөр, туугандар, достор. Амансыздарбы? Ишти баштадык. Саат 4төн 8 өттү. Бүгүн 6-декабрь. Так, домойду басып коебуз. Домойду мындай алып туруп басабыз. Пробка канча балл болуп атат экен? Жо там жигар Москвага 5 балл пробка дейт. 4төн 8 өттү. 3:30да ишти баштадык. Мойкадан чыккам жаңы эле. Заказ түшкөн. Экинчи адрес көрүнбөйт да. Алдым. 35 минутка 900 рубль, нормально го десем, Люберцага экен. Люберцага келдик. Бу дагы чыгат да, путуну какпай эле чыгат го. Деген жаман көрөм деп. Мен мынаны аз кабыл коеюнчу. Машина таза болуп турат, мындай карда дагы таза болуп турат. Карагылачы, анан кантип ошо башы жетпейт дейм, каккантип эмнеге мынтип жазып коеюн десең, машинанын вид бузулат. Бизнес эле болуп кетти го, бизнес эле. Кагып чыкса, кеттик анда, биз менен чогууңуздар. Алла иштеп, бүгүн кандай заработок болот, чогуу көрсөтүп келели. Как, жигер, как мындай, анан отур. Биз менен чогууңуздар анда, кеттик. Кыргыз элим, кыргыз элим, сагынамын сен мени сагынтасың, эңсейманы сен эми кайрылбайсың, кошкун эми балалыгым, балалыгым, кошкун эми. А менин бала бойдон калгым келет, балалык көз алдыман элестелет, наристе жытым бузулбай. А менин бала бойдон калгым келет. Домодедово жака келип калдым, туугандар. Аэропортко эмес, Домодедового. 1 саат 29 минутада канчага келдим? 2998. Ушунда эле 3000 кылып койбойбу, э? 2 рубль кошпосо, кичине көбүрөөк көрүнөт. 3000 депчи. 2998. 2 рубль аз, азыраак көрүнөт экен. Саат 7 болуп калды. Бул канчанчы заказ экен? Беш заказ кылып коюпмун. Үч заказым айдалады, короткий. Тк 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 кылдык. Мына, бирок 1,5 саатта нормально келдим да. 2998, эми 3000 да. Базар жок. Сетин по делам ды басып эле саат 8ге бир жерге барып калышым керек. Мен дагы карабай эле заказды алып алдым. Эсте жок алчы. Эмне жаңылык болуп атат? Эмне жаңылык болуп атат? А мен жаңылык уктум. Жана бир братан айтты. Эконом аренда 3000 экен. 7-0. Частный. Элестетип койгула. Экономдун арендасы 3000. Антип бири бирибиз кыйналыш керек да. Жерде мигрант болуп жүрөбүз. Эптеп септеп бир нерсе кылайлы деп. Антип бирөөнү кыйнамай жок да. Парктарда 2400 деп кечээ мен угуп алып, чалкаман кеткен, ушунчалык кымбатпы деп. Бирок ызы чуу болуп атат, ал паркта водительдер машинасын тапшырып атып арзандатыптыр арендасын. Эми слишком да эконом го, 2500, 2400 комфорттун акчасы. Андай кылбаш керек, э. Эртең арзандайт. Сабыр кылып тургула. Бүгүн 6сы почти биринен жөн эле арзандайт да. Иш январдын 3үнө чейин, 5ине чейин болот. Андан кийин токтойт. Жатабыз бир жерде. Ал жерге барып бир чалкалайсың, бияка барып бир чалкалайсың, кактасын чай ичебиз, кактасын чай ичебиз болот. Январь иш жок, февралдын 10уна чейин. Ошондой болот да. 5 заказ менен 4300 дейт го, базар жок, нормально иштеп койдум мен чё-то. Кеттик анда, по делам ды басайлы, саат 7 болду. Дальше ишти уланта берели. Арендалар кымбат, э. Шком кымбат, э. Ой, болуп атат, асмандын баасы болуп атат. Арузатым, ай чырагым, аппагым, сени көрүп мен тазара баштадым. Карегиңде жүргөн экен катылып, ай качанкы бир мен жоготкон асманым. Ай, карайлаган көңүлүмө нур толуп, кайра баштан төгүлөйүн өр болуп. Кайран жаштык өткөнчө, кайрылбаска кеткенче, кагылайын, айланайын, кагылайын мага бир жолу. Мен иштеримди бүтүрүп чыккыча саат 10:30 болуп кетти, 10 болду. Бир заказ таштагыча мына 10:30 болуп атат. 17 минутага 533 экен. Адам келбеген жактарда эле жүрөм тоо болдум. Могу Кузьминка ушу да. Кузьминкиде жандырсаң, Люберцыга барат же Реутовго барат же Балашихага барат. Некрасовкага келип калдым, адам баспаган жака. Пайдаланып коюп туруп, Москвага кетпесек болбойт. Коэффициент жок экен. Бир 2-3 минутта турсак, коэффициент жанып калат, линиядан чыгып турсакчы. Болбосо без коэффициент алып кетесиң. Андан көрө 2-3 мүнөт күтөлү, андан кийин коэффициент менен заказ алабыз. Ошо мына домдон заказ түштү да, мына подъездден түштү окшойт. Мен заказга келдим. Заказга келип туруп деп карасам, карасаңар, экинчи подъездден. Мына Партизанскийде нормальный заказ экен дедим да. Неме жактамын да, Молодежный метро жакта, Партизанский метро жакка барат окшойм дедим да. Кайра бияка келет, а нормально дедим. 1.60 заказ менен түшкөн да. Мынтсе, ВАЖ-75ти карасаңар, эмнеге барат экен да? Кайра эмнеге келет экен? Мына 75 экен да. Здравствуйте. Приветствую. Туда обратно? Да. Ой, эти штучки сейчас, это китайские или ты сам сделал? Ой, или такие оригинальные шли? Не, китайский. Бля, прикольно, я всегда думал, блядь. Не, реально прикольно. Бля, а что такая тема, не скажешь? Я сейчас вызвал Комфорт Плюс. Комфорт. Да, все, там 5 секунд, спасибо большое. Блин, лампочки тоже яркие, классные. Я все тоже такие поставил. Да, надо ссылку запросить надо уже. Сен меникиндей машинаны жасаш үчүн башынан төрөлүшүң керек дейм ба? Жаман кызыктуу го, жаман кызыктуу го. Арзан эле турат болсочу, подсветка 1,5 миң турат. Койдуруп коесуң. А мыналарчы 100 рубль, 100 рубль, 400 рубль турат. Вот, ладно, всего хорошего. Всего доброго. Здоровья. Спасибо. До свидания. Удачи. Блин, ну вот эта подсветка классная, так ярко, надо себе тоже точно такую поставить. А, вот ты проводок провел сюда, вот, да? Да. Вот и ты все это снимал уже, да, обшивку? Ну да. Бля, ну ты рука, кстати, блядь, парень, нахуй, не в такси. Менин да жаным өз бактым үчүн күрөшкөнгө толуу акым бар, түшүнчү, түшүн. Оймоктой болгон эрдиңден сенин өңүмдөй эмес, түндөсү түшүңдү өптүм. Экөөбүз адеп таанышканда сүрдөп, жада калса жаным сурабаптырмын атың ким деп. Сүйүүнүн керемети. Экөөбүз адеп таанышканда сүрдөп, жада калса жаным сурабаптырмын атың ким деп. Сүйүүнүн керемети. Я Катя, вот эти вопросы. Пожалуйста, подпишитесь. И я ему пишу, Антон, непонятен контекст. Добрый вечер. Порядка коронавирус. Водительский документ. Водительский удостоверение. Так. Разблокируй дверь. Здравствуйте. Всё нормально, ребят? Да. Так, документы приготовьте, пожалуйста. Доброй ночи. Здравствуйте. Капитан полиции Михаил. Ой, сейчас, подождите. Какие такие? Вот не блядь, по-русски. Травматор, шлёп, можно? Не, Ничего опять нет. Вообще, там лучше будет, конечно, проверим. Ой, хорошо, я вызвался, да? Хорошо, что я выложил все инструменты, ножи свои. Мен чарчаган окшойм деп өзүмчө ойлоп койдум. Бир күн үйдөн чыкпай, телефонду өчүрүп, нормально дем алат окшойм. Мындан карасаңар. 55 минутага Щелкового келип алдым 2530га центрден. Ё-моё. О, коэффициент алдаган коэффициент да, кечирип койсун да. Заказ алып эле келем да. 1:30 болуп калды саатчы. Центрге түшүп келдим. Центрге келип туруп заказды алды, и линияга койдум. Койсом, эки заказ берди, пропуск эттим. 1900 калды бир заказдан. Анан кийин Щелково деп түшүп калсам, мен Щелковский деген оюмда, Щелковскийден, значит, үйгө таштап кирип кетип, үйгө и муну таштап эле үйгө келе берет экен деп оюмда ошондой ойлоп койдум да. Көрсө, ондой эмес экен да, Щелково экен да. Эми бул жерден пустой кетем да. Мен кантип заказ алып кетем? Экономдо жандырдым. Пустой кеткенден көрө айла жок. Центрге басып коеюн, берсе берди, бирөө бербесе ошо менен кетип каламын. Эмне кылайын? Эмне кыл дейсиңер? Өзүм да күнү өткөндө дагы эмне адашып башка жерде ойлоп туруп Жуковскийге алып алып, эмне? Жуковскийге ким барат? Болуп турат, мейли. Анан кийин азыр келип атканда ДПС тосту да. ДПС тосуп, пассажирлер жаман текшерди. Кызды түшүргөн жок. Сурады, документин текшерди, документин көрдү. Биякта бала отурган, анын машинаны түшүрүп, полный текшерди. Буттарынан бери кармалап көрүп. Анан кийин мен пайдаланып сурап алайын дедим. Түшүп туруп, короче, мага бир жума же 10 күн мурун штраф жазып берген эле колго. Мага неме берген эмес. Кагаз берген эмес, сүрөткө тартып алганмын. Түшүп кеттим, мен жолуп коеюнчу. Сүрөткө тартып алган элем, аны адашып удалить этип. Мага штраф келбей атат программага. Кантип төлөсөм болот, эмне кылам десем, неме дейт? Чо жакыныраак бир ДПС спецке кир дейт. Любой эле жер, любой жерге. Полициягабы, МАДИгеби кирип туруп, паспортуң менен кошо кирсең, штраф жазган болсо чыгарып берет дейт, ошону төлөп коесуң дейт. Абдуш ака дедим, рахмат ака дедим, Кудай буюрса, эртең любой бир жерге кирип туруп алып туруп төлөп коюш керек, скидкасы бүтө элегиндечи. Болбосо бекер эле 3000 төлөп калам, андан көрө 1500 төлөйм. Детскийге жаздыргам, көбү жүрөк түшүрөт, ИБга штраф келет деп жүрөк түшүрбөгүлөчү, өздөрү жүргөндө. Пажаган басып койдум. 57 минутада центрге басып койдум, берсе берет, бербесе жок. Эмне кыл дейсиң? Айдай берем да, өзүм да күнү да. Андан көрө мына центрде мойдо район жандырып иштегеним жакшы эле мен. Анан, туугандар, парк боюнча көбү неме сурап атат, аренда сурап атат. Жок, туугандар, бизде аренда жок, только подключение. Эгер машина бар болсо, подключение кылып коебуз, мына номерлерге жазсаңар, эки номердин бирөөсүнө кошуп коебуз, туугандар. Учурда азыр декабрь айына розыгрыш болуп атат. Мына окшогон видеорегистратор, биринчи орунга телефон, мынадан экөө бар, насос, ошол нерселер коюлган, туугандар. Ватсапка жазсаңыздар, кошуп коебуз, чогуу иштешебиз. Дагы бир кызыгы айтып берейинчи. Ошол боюнча түн саат 1:30да чалат. Алдым, алсам: «Салам алейкум». «Алейкум салам». «Эмне?» — дедим мен. «Э, кичине время ны карап чалбайсыңарбы, 1:30 болду го», — десем, «24:7 деп коюпсуңар го», — дейт го. Паркка кошул, мейли, мен сага парктан бир проблема болсо 24 саат жооп берем, түндөсү болсо дагы, десем, «Паркка кошуп койчу», — дейт. «Хорошо, документиңди жөнөтчү», — деп күтүп отурдум, жөнөтпөй койду. Прямой чалат. Эми күн түн дегенди билиш керек да. Адамбыз го, мал эмеспиз, жаныбар эмеспиз го, адамбыз го, түшүнүш керек да. Одан кийин эртеси күнү дагы бир киши чалат. Ошо 12:30, 1 болсо керек эле, чалды. «Ака, кичине время ны карап чалбайсызбы, жашыңыз чоң эле экен го», — дедим. Десем, «Күндүзү бошобой калдым да», — дейт. Күндүзү бошобой калсам, мен эмне күнөөм бар? Мен уйкум бузуп, түндөсө. «Ивантеевка», — дейт. Бар, жоголчу, Ивантеевка, Москва берсең бер, бербесең пустой кетем мен, чынбы деп. Дагы бир нерсени айтайын анан деп, тамашага кеттик, ар нерсени айта бербей. Мен МКАДка келип калдым. Авторус ал МКАД, Ярославск шоссе. 15 минутта калды, 15 минутта. Щелковскийден бери келип атам, үйгө пайжалам басып коюпчу. Заказ жок, жигиттер. Королев, через Королев келдим. Королев мытышы кечирип кой, «Болот, бар, үйүңө кет», — деди. «Бирөө сени Щелковский заказды, Щелковскийде болду, Щелкового заказды ал дедиби?» — деди. Анан көрө жөн эле короткий заказ таштап, Москвада эле иштей бербейсиңби деди. Өзүмө өзүм суроо берип коюп, өзүмө өзүм сөгүп коюп, секин кеттим. Саат 2ден 16 өттү. Айдай берейинчи насибинче. Так, 12ге чейин 6100 дейт, 12ден кийин 1900. Кудайга шүгүр. Саат 2 болдубу, 11 саат болдубу чыкканыма? 11 саат дагы болду элек, 10:30 саат. 3 саат өзүмдүн ишим менен жүрдүм, 7:30 саат. 7:30 саатта 8000, нормально. Видеонун аягына жазып коем, туугандар. Пробег 260 дейт. Бүгүнкүсү менен ошондой болду. Кийинки видеолордон жолукканча тынч болгула, аман болгула, өзүңөрдү этияттагыла, этият болгула. Мага түшүп калсаңыз, чыгарып берем ана Ютубка. Тамаша, албетте. Ассаламу алейкум. Тынччылыкта, аманчылыкта жолугуп жүрө берели. Арнаймын сага ырымды, Лейли, айтайын болгон сырымды, Лейли. Арналган алтын белегим ушул, ардактап туткун муңумду, Лейли. Жоодурабанча кадала, Лейли, жүрөгүмдү эзип караба, Лейли. Жүзүмдөй бышкан мөлтүрөп күздө, жүзүңдөн жаным садага, Лейло.